Такыр эсимден кетпейт, мына бир 20 жыл мурда ошо бир айылга барып калдык. Анан баягы банан алып барганбыз да, банан, алма, эмелерди алып барганбыз. Жана балага берсек, бананды кабыгы менен жеп атат да. Баягы жерде караса, билбейт да баягы. Атасы болсо: «Мына, балам, бул банан, муну арчып жейт», — деп үйрөтмөк да, туурабы? Атанын орду башка. Мисалы, мен өзүмдү атасы чоңойгом да негизичи. Ошол себептен биздин максатыбыз ошо балдарды кичине колдосокпу деген эле бир максат. Буюрса, мисалы, мен деле ошол анча мынчалар колдойт эле. Кудайга шүгүр, менден жаман адам чыккан жок да. Буюрса, ошо биздин балдар дагы келечекте ошо башкаларга жардам бере турган балдар болсун, ошентип ниет кылалы, иншалла. Эми тагдыр экен, тагдыр ушинтип сынап атат. Бирок сабыр кылып, өзүңөр таштап койбогула, туугандар, өзүбүз таштап койбойлу. Бул жерде өзүбүз бекем кармайлы. Сиздер, биз жардам берели, ошо балдар жакында тарбиялайык. Келечекте, иншалла, ушундай кыйналгандардын жүзүн, миңине жардам бере турган балдарды сиздер тарбиялашыңыздар керек. Анткени тарбия көбүнчө бул энеге байланыштуу. Мисалы, бир аял көчөдө баласын эмизип атат экен. Көчөдө бир аалым киши өтүп баратып: «Балаңды кандай максатта эмизип атасың?» — десе: «Менин балам бай болсун, бий болсун», — деген экен. «Жок, карындашым, сен ниетиңди оңдо, дин менен жашасын, дин менен башкасын деп ниет кыл», — десе, эмчектен баласын чыгарып туруп, кайра ниетин оңдоп туруп, кайра эмизип баштады дейт баласын. Карасаңыздар, ошентип жанакы баласы бешинчи халифа болду, Умар ибн Абдулазиз деп. Баласын тарбиялап атат дейт. Кичинекей баласын жанакы курма бар го, финик, ошонун данегин сындыр дейт экен да. Анан иниси келип калып: «Эже, бул жээнимди эмне кыйнайсың сен? Аны чоңдор сындыра албайт го». «Сен тийбе, ары тур, менин тарбияма аралашпа, мен баламды келечекте падыша кылып тарбиялайм», — деген экен да. «Ишенбесең, кара», — дейт экен. Караса, чындап эле көчөдө ойноп жүрөт. «Кана, кимиң менин командам болосуң? Бияка өткүлө», — деп ойнойт экен. Карасаң, кичинесинен лидер кылып тарбиялаган да. А биздин балдар: «Мени кошуп ал, мени кошуп ал, мен кошулайын», — дейт го. Жок, сиздер ушундай бала тарбиялаңыздар, келечекте ошол эмне бир министр болсун, келечекте бир чоң аалым болсун, ошондой бир эркек кылып тарбиялаш керек баягы жерде. Биздин негизги максат ошол. Буюрса, колдон келишинче биз дагы колдойбуз, сиздер дагы аракет кылыңыздар. Эки тарап биргеликте ошо балдарды биз тарбиялайык дагы, бир колдоп коелу, иншалла. Аузу биллахи минаш шайтанир ражим. Бисмиллахи рахмани рахим. Салам алейкум, менин мусулман бир туугандарым. Барыңыздарга белгилүү, биз Өкүл ата проектисин жарыялаганбыз. Бизде ошол 20 күндүн жүзү болду. Жалпы бизде 156 000 сом акча жыйналды. Анан бизде ошол жашоодо атасынан айрылган ушундай үй бүлөлөрдөн биз 44 үй бүлөнү жыйнадык. 44 үй бүлөнү тизмелеп туруп, жалпы 141 баланын тизмесин өзүбүз тактадык. Буюрса, сиздердин берген жардамыңыздарды мына бүгүн биз таркатып атабыз. Кудайым буюрса, мунун отчетун беребиз. Аллах Таала сиздерден ыраазы болсун. Жалпы ошол жерде бүгүн 147 000 сом таркатып атабыз. 9000 сом кийинки айга запаска калды. Кудайым буюрса, эми биз дагы арыздарды кабыл алып атабыз. Эгерде дагы жардам берем дегендер болсо, Кудайым буюрса, эшик ачык, туугандар. Себеби эмне себептен арабтар жардам берсе болот, түрктөр жардам берсе болот, өзүбүздүн кыргыздар жардам берсе болбойт? Менин кейигеним ошол да. Эмнеге Саудиядан келип жардам берет, Кувейттен келип жардам берет, Эмираттан келип жардам берет? Биздин эле бир туугандарыбыз го ал. Эмнеге биз жардам бербейбиз? Келиңиздер, туугандар, ай сайын 1000 сомдон ошо жардам берели. Мисалы, бул жерде эгерде бир үйдө беш жетим болсо, беш адам бирип туруп 1000 сомдон, 5000 сомдон берип атабыз. Эгерде бир жетим болсо, 1000 сом аздык кылат деп, 2000 сомдон берип атабыз. Ошого мына бизде 44 үй бүлөдөн жалпы 141 баланы тизмеледик. Ошентип бизде эмне 147 000 сом таратылат. 9000 сом кийинки айга запаска калды. Дагы арыз жазгандар бар. Кудайым буюрса, силерден суранам, туугандар, келиңиздер. Мүмкүн, ошол атасынан айрылган, жашоонун ушундай бир тагдырдын бир кыйынчылыгына дуушар болгон ошо балдардын семьялардын дубасы менен мүмкүн Кудай Таалам биздин жашообузду оңдойтур. Мүмкүн, биздин бейишке киришибизге ошолор себепчи болоттур. Мына, буюрса, сиздерге ошол отчет катары тартып атабыз. Кудай буюрса, мына Ыйман мечитинин иш чарасы бул. Список боюнча беребиз да, список боюнча беребиз, кимге канча ажыратылган, кандай сумма берилет. Биз сиздердин үй бүлөлүк абалыңыздарга жараша акчаны бөлгөнбүз. Анан могул жазган, бизге жөнөткөн онлайн, мага WhatsApp'тан жазган маалыматыңыздар боюнча. Анан кимде эгер моундай делолору толук тапшырбаган болсо, мен отуруп муну списокко салыштырып, кайра текшеремин. Жоктор, тапшырбагандар кийинки айда списоктон чыгып каласыздар. Түшүнүктүүбү, эжелер? Ошон үчүн жоктор срочно бүгүн кетсеңиздер да, эртең бүрсү күн сөзсүз алып келип бериңиздер. Бул Аллах насип кылса, ай сайын улана турган, сиздерге пособие боло турган нерсе. Ушу берешен инсандардын, сиздерди да ойлоп, сиздер үчүн кам көрүп жаткан адамдардын жардамы бул, а. Ошолорго дайым дуба кыласыздар. Азыр мен фамилиясын окуганда келе бересиздер, а. Бизде Ыйман мечити, ошол мечиттеги жамааттарга айтып туруп, ошол атасынан айрылган ошо балдарды кичине колдойлу деген бир максатта биз ошол долбоорду уюштурганбыз. Бул жерде максат эми келип эле кетиш эмес да. Бизде келгенде кийинки жолунан баштап, кудайым буюрса, биз ошо балдар менен кошо келесиздерби, балдарга өзүнчө кичине бир сабак уюштуралы, апаларга, энелерге өзүнчө сабак уюштуралы, жок дегенде кичине бир таалим тарбия, дин жөнүндө бир маалыматты бир айтып, биз үйрөтөлү. Себеби ошол мүмкүн ошол биздин балдарыбыз келечекте биздин бейишке киришибизге себепчи болот. Кудайым буюрса, мына биздин мечитте мындай жамаатта берекеси бар, берекелүү мечит. Кудайым буюрса, ошол кийинки жолугушуудан баштап, мүмкүн болушунча биз аракет кылабыз. Балдар чакырып келсеңиздер, балдарды куру койбой, жок дегенде, мисалы, бир банан, жок дегенде мына бир кичинекей алма, бир белек даярдаганга аракет кылабыз. Балдар да көңүлүн көтөрүп, мисалы, оюн ойнотуп, аларга дагы сабак бергенге биз аракет кылабыз.